Турган ушул ушакчылар болду. Президенттин жанындагы вице премьер министр кечээ чыгып алып айтып атат, Камчыбек Кыдыршаевичтин кылган ишин жөн эле жокко чыгарып атат. Камчыбек Кыдыршаевичтей болуп ошол вице премьер элге иш кылсынчы. Соц тармактын бир маселесин түшүнбөй туруп, жөн эле блогер жүгүрүп чыгып, тиги чакырык жасап атат, как кимдир бирөө элди бөлүп жарып салгандай. Кандай элдин бөлүнүп жарылганы? Эл бөлүнүп жарылган жок. Кагылайын, кыргыз элинен айланайын, эл бөлүнгөн жок. Элди бөлүп жарган, могу саясатты кылган ушул бийликтегилер болуп атат. Ошол вице премьер элди бөлүп жарып атат, чакырык жасап атат. Мен дайыма адилеттикти айтам. Тарых үчүн айтып коелу. Бүгүн мүмкүн эл душманы көрөр, мүмкүн бизди адилеттик айтканыбыз үчүн бүгүн бир кодулоолорго каларбыз. Чыдайбыз. Чоң саясатта жүрөбүзбү? Бул жерге, парламентке чыдаганыңар келгиле. Кээ бирлер жүрөт комфорт зонадан чыкпай, мамлекеттин маанасын алып атат. Ошонусуна курсан эл, кыргыз элинин шору. Эгерде биздин саясат таза болбосо, элдин шору. Эки дос деп, мына эл эки дос деп эркелетип айтып коет жакшы маанисинде. А эки достун ынтымагын да бузгандар болду. Кана кимиң Камчыбек Кыдыршаевичтей чек араны чечүүдө? Мен ошол вице премьерлерге айтаар элем: кыйын экенсиң, социалдык маселени биринчи орунга коюп койбойсуңбу? Президентке күйөр экенсиң, элге күйөр экенсиң. Парламент чоң аянтча. Президент менен Камчыбек Кыдыршаевичти ымалага келтирип, ынтымакка келтире турган ушул жербиз. Келгиле, бир кайрылуу кылалы, токтотолу. Эл бир атасынан айрылып калгандай абдан кыжаалат болуп чалып атышат. Токтотолу эми ачуу чындыкты кимдир бирөө айтыш керек. Мына мен ошол туруп берейин эле. Ушинтип эле Камчыбек Кыдыршаевич жөнөкөй киши эмес. Эй, айланайындар, кечээден бери күтүп атам да. Ушул жерде жанында жүргөндөр, ошол кишинин бүт жыргалын көргөндөр, жанында жүрүп, бир гана Үмбеталы чыкты. Рахмат Үмбеталыга. Мен кечээден бери ойлонуп атам, кимдир бирөө айтаар бекен жигиттерден, кимдир бирөө мындай чыгып, ушул эки дос урушпаш керек, жараштыралы деген сөздү айтаар бекен деп аттым эле кечээден бери. Мына ошонун курмандыгы болуп отурат төрага. Бул кишинин мен бир канча жолу эч кимди сатпаган, бир канча жолу күбө болгонмун. Жигит деген жигитче кетет монтип. Мына өзүнүн арызы менен кетип атат. Мына азыр угуп отурабыз баардыгыбыз. Ушу эки досту да уруштурган.